Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн так, 30 август 2025 жыл. Мен сиздерге жерин аянты 5 соток болгон, келип эле жашай турган, сатылуучу ушул даяр үй жөнүндө маалымат бермекчимин. Бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Жакшы даяр үйлөрдүн бири. Керек болсо, паровой отоплениянын батарейкалары дагы орнотулган. Кышындасы үй жылытыш боюнча маселе жаралбайт. И топкасы деле бар, ремонттору жакшы. Видеону аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Эми жүрүңүздөр, сиздерге келүү жолун түшүндүрүп берейин. Мен турган жер, туугандар, бул Баш Булак айылы. Шаар жактан келгениңиздерде, Баш Булакка киргениңиздерде мектеби, айыл өкмөтү бар. Андан өткөнүңүздөрдө мына ушундай чоң трассанын сол тарабында самомойканы көрө аласыздар. Ага жетпей солго бурулуп, так, түз жүрүп, оң тараптагы көчөгө кирсеңиздер, сатылуучу үйүбүз турат. Мен айткан көчөгө кирип, бул жака бир аз эле жүрсөңүздөр, сол тарапта мына ушул үй сатыкка чыгып атат. Бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Арынчы сиздер мына бул бош орундукка алсаңыздар болот. Бул жак, кудай буюрса, соц объект, мектеп, бала бакча, ФАП, баардыгы болот экен. Ошодон өтүп эле оң тараптагы мына бул көчөгө кирип, сол тарапта карасаңыздар, ушул үй сатыкка чыгып атат. Жери 5 соток, кызыл китеби бар, документи баардыгы так. Туугандар, сол тарапта ажаткана, септик. Бул жакта ошо төрт бөлмөлүү үй, санузел мененчи, сонун сонун шарттарды кылып жасап коюптур. Оң капталда топкасы бар и кошумча курулушу. Мына жак болсо кудук казып даярдап койгон, шагылдарды алып келип койгон. Кудай буюрса, мындай кылып туруп жайып койсоңуздар, үй көркүнө келип, жамгыр жааса, кар жааса деле ушундай бир курук бойдон тура берет. Жакшы, лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт бар тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Туугандар, азыр биринчи эң негизги болгон ушул чоң үйүн көргөзүп берейин, анан чыгып калган информацияларын берем. Могул жакта көрүп атасыздар, кармагычтары менен лестницалар уже даяр. Бул жактан кааласаңыздар, могул жактан чыгып келе бересиздер. Бронированный эшик. Үйдүн сырткы фасадына сөз жок, жууп тазалап койсоңуздар деле болот. Анан моундай өйдө тарабы деле типа арка сыяктуу, навес сыяктуу жабылган. Жакшы, үй деле атайын бир бурчка салынып, жер чоң эле болуп көрүнөт экен. Жүрүңүздөр, эшикти ачып кирип келе беребиз. Төрт комната. Бул кире бериши. Караңыздар, ремонттору жакшы, ылдый тарабы ламинат, дубалдары обой, потолоктору натяжной дегендей. Азыр оңго бурулуп, ошол комнатаны баштайлы. Мына, туугандар, радиаторлор бар, айнек терезелер пластик, ремонтуна сөз жок. Действительно жакшы үй экен. Кийим кечеңиздерди алып келип эле, кудай буюрса, жашай бересиздер. Аны кылыш керек, муну кылыш керек деп ойлонбойсуздар. Бул жак болсо кухнясы, и кухняга могул жактан отдельно өзүнүн эшиги бар, радиаторлор орнотулган, баардыгы сонун. Так, азыр экинчи комнатасын көргөздүм. Жүрүңүздөр, эми могул жак санузел болуп калабы? Ачык эле экен го эшик. Так, бул жак ошо санузели, радиаторлору, мына бүт баардыгы даяр уже, полу, дубалы кафель. Болгону жанагы раковина, ванна, нары жак бери жактарын алып келип эле установка кылып коесуздар, болду, туугандар. Бул жак болсо дагы бир комната. Негизи детский жок, взрослый спальня экен. Жакшы, үчүнчү комнатасы. Бул жактан чыгабыз. Мына жактагы эшикти ачабыз дегендей. Бул жак болсо төртүнчү комната болуп атат. Ошондо детский кылып коет окшойсуздар. Жакшы, сонун. Баш Булакта эми, сөзүнүн ачыгы, көбү жанагы үй салганда же үй бүтүргөндө жанагы радиаторлорун кылбай коет ичиндечи. Кышында кичине эми баардык комнаталар жылыбай, мындай проблема болуп калышы мүмкүнбү деп ойлоп коем да. Бул жерде эми азыр полный отопление батарейкаларын полный комнатага киргизген, душта дагы бар, туугандар. Үй жылытыш боюнча маселе жаралбайт. Ошондой, лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Туугандар, колдон келишинче сатылуучу даяр үй жөнүндө маалымат бердим. Мына лестница, арка, бүт баардыгы даяр, суу түтүкчөлөрү. Эми могул жактагы кошумча курулуштарына өтөйлү. Мына, үйдүн сырткы фасадына сөз жок. Мына жак болсо эшикти ача турган болсоңуздар. Баарыңыздар билген топка, от жагасыздар, үй жылыйт. И мынау пластик эшик, бул жанагы кухнянын запасной эшиги. Так, бул жака болсо дагы бир бош орундук. Эми очок, самовар, сөрү, бүт баардыгын ушул жака кылып аласыздар, карап көрөсүздөр дедим, туугандар. Жакшы, жери тегиз, 5 соток болгондо 20га 25 болот, квадратный, төрт бурчтук сонун жер экен. Эми үйдүн баасын айтайын, канча дей турган болсоңуздар, 50 000 долларга бааланды. Өтө сонун баа и бир аз эле кеми бар, туугандар. Себеп дегенде, ээси деле жакындатып айтып атат. Мына үй деле кокоюп, бийик, сонун эле болуп турат, көрүнүп эле турат. Эми телефондо бүтө турган иш эмес, кийин келип өзүңүздөр дагы маалымат алып, таанышып кетесиздер. 50 000 доллар, кеми бар. Ээсинин номери экранда жазылуу.